чечүүгө миндеттүү жана болсо мектеп аныктаган формада татыктуу жана таза кийип келүүгө миндеттүү. Өзүнүн жерин жана мектепке керектүү жабдыктарын сабак баштагардан алдын ала даярдоого миндеттүү жана мектепке же мектептен тышкары жерде өзүн татыктуу жана маданиятты алып жүрүүгө миндеттүү жана окуучу миндеттүү мектептин ички тартибин сактоого миндеттүү, ийгиликтүү адаптацияга колдоо жана жумшоого миндеттүү, мектептин территориясындагы тазалыкты сактоого миндеттүү жана калтырган сабактарды өз убагында конспектилерди көрсөтүү, пландарды көрсөтүүгө миндеттүү. Мектептеги класстагы коопсуздук атмосфераны түзүү жана колдоо, калтырган сабактардагы өз убактысына класс жетекчисине ата энеден же болбосо медайымдан күбөлөндүрүүчү катарды алып келип өз убагында көрсөтүүгө миндеттүү жана мектептеги класстагы өз ордун жана ар намысын сактоого миндеттүү. Эң кызыгысы мектеп окуучулары алар жакшы окуусун окуу керектиги экендигин түшүнүшөт экен, а бирок бул жакшы окуу бул кызматтык милдет болуп саналат. Рахмат. Мен башынан кайталап айтайын. Ооба, Гүлнур башынан жакшы угулбай кетти. Азыр жакшы элеби? Улантыр. Мен кыргыз республикасынын окуучу катары төмөнкүлөргө милдеттенем. Биринчиден, кыргыз республикасынын конституциясын сактоого эгемендүү Кыргызстандын колдору болгон гимнди, гербди жана желекти билүүгө жана урматтоого. Экинчиден, убакта чынчыл жана адилет жашап өлкөнүн аттуулу катары өз мекенимди сүйүүгө жана барктоого, улууларды, мугалимдерди жана ата энелерди урматтап сый урмат менен мамиле кылууга, акыл эсимди өстүрүүгө, билимдүүлүккө жана адептүүлүккө умтулууга, эне тилимди сүйүүгө жана үйрөнүүгө, ошондой эле башка элдердин өлкөлөрдүн тилин үйрөнүп, ошолордун эле маданиятын үйрөнүп сыйлоого, Кыргыз Республикасы конституциясында жана балдар укугун коргоо жөнүндө конвенцияда каралган өзүмдүн жана башкалардын укуктарын коргоого, ден соолугумду сактоого, чыгармачылык жөндөмдүүлүгүмдү өстүрүп жана кам көрүү аркылуу өзүн өзүн өнүктүрүүгө, дайыма үлгүлөрдүн катарында болууга жана жардамга муктаж болгондорго жардам көрсөтүүгө, ар ким менен өз ара түшүнүүчүлүк мамиледе болуу, башкаларга жардам берүүгө, башкалардын көз караштарын, каада салттарын жана диний сыйлоолору толеранттуулук менен мамиле кылууга жана мен айтып кеткен милдеттер жыныстык айырмачылыкка карабастан баарына тийиштүү болуп саналат. Милдеттерибизди, өз милдеттерибизди жана укуктарыбызды биз билип жүрүшүбүз керек деп ойлойм жана биздин жардамыбыз менен бүгүн жаңы информация жана өз укуктарыңыздар милдеттериңиз жөнүндө жаңы информация алып алдыңыздар деп ойлойм. Рахмат, чоң рахмат кыздар. Аида, толуктоо барбы? Бир аз толуктап коеюн. Жогоруда биздин кыздар ошол окуучулардын мектептеги милдеттери, ошондой эле жарандык милдеттери жөнүндө сиздер менен ой бөлүшүп кетти. Мына ушул жогоруда аталган милдеттердин баардыгын биз аткарсак, биздин коомубуз алдыга бир топ өнүгөт жана биз жаркын келечекке жетишебиз деген үмүттөбүз. Ошондой эле бул жерде жалаң кыздар сүйлөшүп, кыздар баарлашып аткандан кийин кыздарга дагы, кыздардын дагы эркек балдардан айырмаланып, кыздардын дагы өзүнүн милдеттери бар экендигин баарыбыз эле билебиз. Албетте, ошол кыз баланы бойго жеткизип, аны татыктуу тарбия берип, аны келечекте бир үй бүлөнүн өмүрлүк жар же бир үй бүлөнүн энеси катары тарбиялоо бул ата эненин милдети. Ал эми ошол ата эненин берген туура тарбиясын кабыл алып, ошол үй жумуштарында ата энеге жардам берип, үй жумуштарын дегенде эми үйдүн тазалыгын сактоодо, тамак аш жасоодо, өзүнүн кичинекейлерге камкордук көрсөтүүдө жана башка жумуштарды аткаруу бул кыздын түздөн түз милдети болуп саналат. Мына ошолорду дагы ар бир кыз аткарып, өз милдети катары эсептеп ошолорду аткара билиши зарыл.
бизде айтылып кетет, кыз кылыгы менен кымбат деп. Кыздар ардайым аста басып, акырын сүйлөп, назик күлүп жүргөн. Мына ошол кыздын ар бир кылган иши, сүйлөгөн сөзү, анын тамак ичкени, же болбосо мейман менен саламдашканы, мейманга чай сунганы, бардык кыймыл аракети ошол көпчүлүктүн көзөмөлүндө болот да. Көзөмөлүндө болгондуктан ошол кыз киши айрыкча эркек балдардан айырмаланып үй бүлөдө бөтөнчө тарбиялоого бөтөнчө тарбияга эмне болуш керек да. Ошондуктан ушул ата эненин берген тарбиясы, ошол ата энеге кыздарга киргизилген эрежелер бул ошол кыздардын келечекте мыкты эне, мыкты жар болууга даярдоонун бирден бир жолу деп эсептеймин. Рахмат. Ай дежеке. Анда эмесе урматтуу катышуучулар дагы кичине мындай тыныгуу жасайлы. Баягы башталышкасында 7 минутка деп коет го. Биз мен кечки саламдашуу деген оюн өткөрүп көрөйүн. Азыр Мырзабай агайдан баштайлы. Кечки саламдашуу кандай тартипте өтүлөт? Азыр жанагы кээ таанышпай, өзүн сүйлөбөй калгандарды тарталы. Биринчи мындай, саламатсызбы? Чыгармачылык менен иштөөгө даярсызбы Мырзабай ага? Менин суроом. Экинчи суроо, Кыздар Федерациясы менен иштөөгө даярсызбы? Кийинки суроом, үчүнчү, өз ишиңизди сүйөсүзбү? Кыздардын жан дүйнөсү менен кабыл аласызбы? Мен ушул суроолорума жооп берип, анан ошол суроону кийинки бүгүнкү онлайн тренингде катышуучуга берсеңиз. Бул кечки саламдашуу, кутмандуу кеч, Мырзабай агай.